Саламатсыздарбы, урматтуу телегөрүүчүлөр. Бүгүн биз болсо Сокулук районуна караштуу Гавриловка айылына келдик. Бүгүнкү чыгарылышта Төрөгул Беков бизге кантип туура көчөт отургузуу керектигин көрсөтүп берет. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Сиз бул жер тилкесин канча жылдан бери иштетип келесиз? Биз бул жеркен тилке жер тилкесин 2010 жылы баштадык. Өзгөлөр көрүп атасыз, бул 2010 жылга чейин бир абдан саз жер эле. Айтып атканда жакшы жерлер бизге тишкен жок. Анан ушу саз жерди айыл өкмөттөн алып, ал шоор менен келишим түзүп, ушуну алдык. Анда биз бир жерде абдан суу, саз, бир да камыш өсчү эле. Анан биз ошо камышты ооруп, анан өзүңүздөр көрүп аткандай кылып туруп, мындай бир жерлерде сууну кетишин деп туруп, мындай дренаж деп коет. Дренажды бир 50 сантиметр казып, анан сууну кетирдик. Ошондо баягы ортосуна чоң ок канал дегендерди биз чыгарып каздык. Андан кийин ортолордунда каналды 1 метр кассак, чоң мээлерди, арыктарды болсо 1 метрге чейин каздык. Анын ортодо кичинекей мээлерге боюнча 50 сантиметр казып туруп, биз сууну кетирдик. Сууну кетиргенден кийин бирок баары бир саздын жери абдан орусча айтканда кислый болот деңиз, мындай ачуу болот. Ошон үчүн биз биринчи болсо бул өсүү үчүн деп туруп, биз ушу мээнин үстүнө атай эми өзүм кесиби боюнча агрономмун. 4 жыл агрономдукка айыл чарба техникумунда окудум. Андан кийин Москва сельхоз академияда дагы 5 жыл агрономдук окудум. Жалпы 9 жыл ушу агрономдукка окудум. Очный отделение алып туруп. Анан ошон үчүн өзүңүздөр көрүп атасыздар, мына дренаж кылып отургандан кийин жерге 30-40 сантиметр кылгандан кийин бир жер үчүндөп туруп, мен ушу вулканизациядан 100 сом 200 сомдон баллондорду сатып, ошо саздын үстүнө койдум дең. Анан коюп туруп, анан ичине баягы курук топуракты көң менен навоз менен экөөнү араштырып, пропорцияны кылып коюп, андан кийин анан көчөт эктим. Ошону көчөт эгип туруп, аны өзүңүздөр көрүп атасыздар. Ушу бар жогу мына ошондойдон бир 200 чакты ушундай баллон 200 чакты баллондорду сатып алып коюп, мындай бир 5-6 түр дарак эктим. Бул баткенгилерси, алма, шабдалы, өрүк, кайналы, алча, ошолорду бар жогун эгип чыктык. Кийин 2 жылдан кийин бул ушу жакшы өзүнөн кармап калгандан кийин анан баллондорду мындай ойдосунан кесип алып чыгарып койдук. Ошентип Кудай буруп ошо бизде мына өзүңөр көрүп атасыздар, ушинтип бар жогу баллондон кийин чыгып ушинтип үстүнө өсүп кетти. Анан бул эмне үчүн биз дагы мындай өзүдүн муну уйдун кыгын навозду кошуп атабыз, бул эмне дегенде айтып аткандай бул саздын жери ачуу болот. Ар бир өсүмдүктөр чыдабайт да. Ошон үчүн биз болсо биз навозду кошуп кичине баш куругураак топурак алып келип туруп, ушу биздин эгип аткандарга жакшы болсун деп атканда. Мына өзүңөр көрдүңөр, биз биринчиден казып, жерди казып, эң жакшы бул 50 сантиметр ылдыйга бир 50-70 сантиметр казылса, казылып биз ушуну болсо көчөткө даярдайбыз. Андан кийин бул айтып атканда бул жер бул саз жери болгон үчүн бул кичине баягы ачуу деп коет, кислый болот. Ошон үчүн биз өсүмдүк өскөн үчүн мындай жакшы микросреда кылыш үчүн биз ойлоп атабыз, ошонго ошол жерге баягы перепревший навозду, көңдү салып туруп, анан кургак башка жактан алып келген баягы pH нейтральный ошол жерди кошубуз керек да. Бир эле көңгүн ичине эксек бул күчтүү болот, ал тамыр күйүп калышы мүмкүн. Ошон үчүн биз болсо мына жерди казгандан кийин анан ошонго берки жер менен мээни аралаштырабыз. Бул берки системасында биз эме кылышыбыз керек эле, башка жакты аралаштырыш керек. Биз эми бул мээсине көрүшкөн жеринде көрсөтмө кылып атабыз силерге, мындай көрсүн дегендейчи. Но бирок тышка жерде аралаштырса жакшы. Биз эми азыр яман көч менен ичинде аралаштырып атабыз да. Бул айтып аткандай жер менен көңдүн мемесин аралаштырып эме кылып атабыз. Топурак менен? Топурак менен көңдү аралаштырып мындай кылып атабыз да. Ошондо биз азырынча муну ачуу саздын жери менен кылбай кылып аткан. Андан кийин биз көчөт алганыбызда, мен айткандай, биз мына жакшы күчтүү көчөт алышыбыз керек. Муну обрезкасын кылып, түз кылып алып келип атабыз. Мына тамыры менен жакшы. Бул сатып алгандан кийин питомниктен тез эгип коюш керек да. Мен эми канча ал өзү күн көрүп, жер көрүп калса, ошондо кыйналып калат. Ошондон кийин мына биз азыр мээге эгип атабыз. Берки топурак менен мээ карылып аткан депчи. Ошондо биз карап атканда мына түз коюп туруп, ушу мененкин бир линия менен эгилген жакшы болот деңиз. Ошондо биз карап туруп эккенден кийин бул жер менен мен көп коштойсуз. Карап туруп берсеңиз болот. Биз ошондо бир жер
bir gömülüp tura, bir toprak, bir yer kılıp turup aralaştırıp gömüp öreriz degende hiç. Oşonda bizde bul pak özküçö memolunun olattan deyip turup. Şonda biz mey kılabız. Özüngizler görüp atkanda bir yer, bir toprak kılıp mey kılıp atkanda oşonda açu yer menen кылбайт дегенде бол от болот. А эгер жер жакшы болсо чо? Жер жакшы болсо, өзүнө эле жер жакшы болсо, өзүнө эле эге бересиздер. Бирок баары бир мындай ичине көңдөн кошуп койсо жакшы да. Эмне дегенде бул тамак аш таңга. Ошондой тамак аш менен кетирип мен кылса болот. Анан кийин кичине мен болуп аткандан кийин өз өнүгүп мен болуп аткандан кийин мен кошуп койсо дагы болот. Жер семиткичтерди кошуп койсо болот. Бизде мына биз мына бул органикалык жер семиткичти кошуп атабыз. А меникин органикалык жер семиткиш кошуп атабыз. А бирок ошондой эле биз болсо минералдык жер семиткиштер кошсок болот. Ошондо мына өзүңүздөр көрдүңөр, мынтип эгип атканда бул өзүнчө куясына киргенде болуп, чымчык куясына киргенде болуп жакшы эгилди. Анан кийин дагы акырын биз муну кичине меметкен басып мел кошуш керек, тамыры менен жер мегиш керек. Бирок катуу басыш керек эмес. Эмне дегенде тамырлар үзүлүп кетиши мүмкүн. Ошондой биз эмне кылабыз? Анан башында бул көчөттөр болсо адам кичине назикрак болот. Биз мына өзүңүздөр көрдүңөр органикалык жер семиткиш менен курок таза коштук. Анан ушунун үстүнө кичине суу куюп коюшубуз керек, чтобы контакт жакшы болсун деп туруп. Мына биз бул жерде өзүңүздөр көрүп атасыздар. Мына арык эле суу болот. Таза суу менен ушуну куюп коебуз. Анан бул канча жылдан кийин түшүн берет? Бул биз болсо мына 2 жылдык көчөттөрдү эгип атабыз. Бул баягы карлик интенсив эмес, бул баягы стандарттык эле көчөттөр болуп атат. Биз аз эксек, 1 жыл бул өзүнүн мындай күчүнө келет. Экинчи жылы дагы шак бергенден кийин биз жакшы обрезка кылып өзүнчө баягы бир скелетин тургузуп мем алышыбыз керек. Да карап туруп анан ойлоп атабыз 3-чү жылдан баштап бул мемени беришти болот. Бирок анан бул стандарттуу болуп карлик интенсив болгон үчүн ойлоп атабыз 3 жылдан кийин 4 жылдан кийин акырынан берсе бул өзү күчүн ошо 5-чи 6-чы 7-чи жылы бир 10-12 жылга чейин мындай жакшы катуу берет. Анан кийин кичине түшүү болот. Анан 15-16 жылдан кийин анда башканы эгиш керек дек мындай эме болуп аткан деп туруп. Дыңкылары сиздерге уже түшүн бере баштады. Да, ушул жылы күтүп атабыз. Бул мына 2 жыл болду. Мен айткам 2019 жерди саздалып, кургатып 2020 жылы эктиге элек. Мына 3 жыл өттү. 3 жыл иштеп аткандан кийин биз болсо ушул жылы эми Кудай буйруса күтүп атабыз. Анан ошондо мына көчөттү мына формирование болуп туруп, мына обрезка кылып атканда көрүп атасыздар. Бул ортосунда мындай өзүнчө бир мындай пиала болуп калыш керек да. Эмне дегенде ортосунда баягы шамал ойноп көрүп туруш керек. Эмне дегенде ортосу баягы жыш болуп калып мем болсо баягы күн да кирбейт, шамал да кирбейт, ал да өзүнүн ичинен бышып мем болот дегендечи. Ошон үчүн биз мына өзүңүздөр көрүп атасыздар формирование мындай пиала кылып койгонбуз да. Мындай келгенден кийин мына ортосу бош болуп туруп, мына бунусу бияк кетип атат, бул жака кетет, бул жака кетип атат. Анан ортосу мындай бош болуп, анан бул биринчи уровеньде формирование, кийин экинчисинде күн ичинде ошондо мындай өзүнчө болуп калат депчи. Вот ошондой ушу кесибибиз агроном ушу менен кылып аткан өзүгө бул бир жактан ойлоп атабыз, бул жакшы эле бир мындай киреше берип калабы, анан үй бүлөгө иштеп калабы деген ушу иш менен кылып атабыз. Анан сиздин тажрыйбаңызда демек саз жерди ушинтип иштетсе болот? Ооба, бул мындай да, адамдар Алла Таала бирөөгө жакшы жерди берет экен, жакшы дың жерди берет экен, жакшы мындай бир кургак айдоо жерди берет экен, биз ага илешкен жокпуз. Биз мына айылда көрүп атасыздар, баары жок жакшы жагыбыз. Анын ортодо ушу саз баткак калган экен, ушуну алсаң ал, албасаң алба дегендей кылышты. Анан кийин эми кудай ушу насип экен деп туруп ага ушуга ыраазы болуп туруп анан ушу сазды кичине кургатып саздын үстүнө коюп ушинтип эгип атабыз. Мына көрүп атасыздар, баары жогу ушу өсүп атат. Кудай буйруса бир 2 жумадан келсеңер бул жер гүлдөп калат дегенде ой. Анан күздө келсеңер анан мөмөсүн жегенге келип каласыздар. Көбүнчөсү багбандар ушу көчөттү отургузуп атканда эмнеден жаңылышат? Биринчиден көчөттү жакшы тандаш керек. Көчөттү жакшы тандаш керек. Эмне дегенде көчөттөр баягы
сапатысы ылдый болуп калышы мүмкүн. Анан сатып атканда көчөт базарында көп туруп калып, чарчап калышы мүмкүн. Үчүнчү жактан эгип атканда элдер баягы жерди караш керек да. Кайсы жерге эгип атасың деп туруп, жердин карап, жердин сапатын карап, анан ошого карап туруп мени кылышың керек. Өзүнчө баягындай смести даярдашың керек. Ошол жерге баягы органик жер семирткич менен минералдык жер семирткич кошуп, болсо андан кийин караш керек да, баягы суусун карап, баягы сууну көп куюп койсоң дагы чирип кетет, сууну аз куюп кетсең жетпей калат. Эми бул дагы көчөт дагы бир өзүнчө бир баладай да. Баладай эле. Биз агрономдор ушул көчөттөрдү өзүнчө бир бул деле бул жаныбар дегендей көрөсүң да. Эмне дегенде бул деле өсөт, бул деле катуу кесип койсоң ыйлайт дегендей болот, бул деле жакшы карасаң жакшы түшүм берет, карабай калсаң өсүп кетет. Кутту баягы чачты деле тарап парикмахерскийге барганда кутту ушундай кылып туруп кесип түздөп эмне кылып туруш керек да. Бул ар нерсе бул дагы өзүндө баягы жаныбардай көрөбүз да биз агрономдор. Анан бул жерге кайсы айдан баштап келе баштайсыз? Жылдан баштап мен январдан баштап келем. Январдан биринчиден келип көрүп тышкы бир кирип кетпедиби, мал кирип кетпедиби дегендей кылып туруп тышкы мына эмелерди кашактарды карап чыгабыз. Анан мен биринчи эгишти 11 февралда кылдым. Бул жылы ба? Ооба, бул жылы 11 февралда баягы ысып кеткенде 2 жыл ысып атканда ошондо биз ал анда бул бизге бул мененкин мөмө бере тургандар биз аны мына талааларды, бак дарактарды мындай биздин өзүбүздүн чек араны күчөткөч деп туруп анан чек араны ошолор эккенбиз да. Алардыкы алар баягы дикий деп коет, алардын күчү башкача да, алар баягы күчтүү болушат. Баягы анан ошончо аларды 11 февралда эгип атканбыз да. Анан мына жакшы кокон гилярс, алма, башкаларды ушу марттын башынан баштап эгип баштап атабыз. Кышка чейин ушул убакта ушул жакта болот экенсиз. Ооба, ошент. Эми биз өзү дагы бир башка иште иштейбиз. Анан бул бакты ушу өзүмүн мынтип карасам бул өзүмүн илимин катары, өзүмүн кесибим катары ушу эмне кылып базар күндөрү 2 күн келип ушул жерде иштейм да. Бул баягы шаарда эле кабинетте отура берип, шаарда эле мындай диванда квартира ичинде отура албай, баягы балконский болуп кетпейли деп 9 жыл агрономдукка окугандан кийин ошо кесибимди иштетип кылып атасың да. Бул мага өзүмө дагы кызык, ошентип иштеп эмне кылып атам. Бул жака келгенде ошо иштеп анан ошол эле маалда мээңиз да сергип кетсе керек. Абдан абдан туура айтасыз. Эми берки 5 күн мамлекет жумушунда кабинетте отуруп иштейсиң, анан кийин ушу суббота воскресенье бар жака бир жерге барып дем алам десең деле болот. Бирок анда башка жака дем алам десең ал акчаң дагы кетет. Мындай өзүңчө физикалык жактан эле андай жардам деле болбойт депчи ойлоп атам. Ушу суббота воскресенье өзүң келип мындай талаада, айылда өзүң болсо мындай агроном болгонуңдан кийин казып иштеткен өзүнчө бул мен ушундан рахат аламын да. Анан өзүңүз айылда эле чоңойгонсузбу? Мен айылда төрөлгөм, бирок 1-класстан баштап ушу шаарда өсүп калганмын. Бирок өзүм ушу айыл чарбага кызыкчым эле, ошон үчүн 8-класстан кийин айыл чарба техникумуна кетип 4 жыл анан агрономик отделенияда окум. Агрономдук кесип алгам 4 жыл окуп очно. Андан кийин Москвада сельхоз академия Тимирязевге тапшырып, аякта дагы агрономдук кесип алып туруп 5 жыл дагы очно агрономдук окудум. Ошо жалпы 9 жыл агрономдук окуп азыр кесибим агроном. Анан айыл чарба министри да болуп иштеп калдыңыз, ошол боюнча да айта кетсеңиз. Кудай буруп ушу айыл чарбада жүрүп 2010-жылы сууну түшүп айыл чарба министри болуп калдык. Анан иштедик. Бул министр көп эле ойлойт, мындай министр болуп иштеген жакшы чалкалап жүрөт дегендейчи. Бул абдан чоң бул жумуш, абдан чоң бул ишениш. Бул таза иштеп эмне кылсаң бул чоң эле иш деңиз. Ошону кудай буруп айыл чарба министри, өкмөт аппараты, правительство болуп 2 жыл иштедик. Анан биздин иш министрлик бүткөндөн кийин эч мындай мамлекет жака ынтылып наргылбай эле ушу өзүбүздүкүн агроном кесиби менен иштеп жүрөбүз. Сазды кургатып, сазды үстүнө ошо баллондордун үстүнө эгип, өзүңдү кылгалып, анан ошо эккениң көчөттөрүң мындай гүлдөп мөмө берип атканда өзүнчө башкача рахат буласың да. Бул бар жок деле биз
мен де ойлош керек, ушуну акчаны аламын. Акчаны мен кылам деген эмес. Бул оюбуз ушу кичинекей жерде. Кичинекей жерде өз иштеп, өзүдүн бул бакы мен өзүмчү врачтар деле министр болобу, башакта иштеп атканда баягы өзү да операция кирип турат го, эмне дегенде кол унутпаш керек да. Биз да ошон үчүн агрономдор министр болосуңбу, башка жакта иштейсиңби? Анда өзүң жок, мында кыстартып, көчөт эгип, нар кылып өзүңдүн баягы жоготпошуң керек да. Азыр мына көчөт алайлы. Дарактыкын эгет да. Негизи эле айтсаңыз, чүй жергесине кайсы көчөттү эксе жакшы мөмө берет? Эми мындай да, биз болсо чүй абдан өзүнчө бир сары өзөн, бул алтын жеген жер, көп нерсе эле болот да. Бирок ошон үчүн айтып атканда агроном менен сезиш керек да. Баягы тоон үстүндө кандай жакшы болот, ылдый жакта кандай болот, мына ортодо биз турган Сокулук районунда кандай болот дегендейчи. Бизге мынтип айтканда банан менен мандарин, апельсинден башка баары жок эле болот. Кудай буйруса, агроном жакшы болсо, баягы парник теплица кылып туруп, бананды теплицаны теплицанын ичинде алса деле болот. Анан кийин баягы айтып атканда жаман агрономго жер дагы жаман, аба ырайы дагы жаман, шарт дагы жаман, эч беле өспөйт да. Мына өзүңөр көрүп атат, мына жерде канча жыл мына биринчи өмүрдө чөлчөк эле, анан кийин 20 жыл мурун кургап бир саз болуп калды. 20 жылдан бери сазды эч ким иштеткен жок, эч беле өспөйт деп. Мына силер көрүп атасыз, өсүп атабы? Ооба. Кургатса болот экен го, баллон үстүнө коюп эксе болот экен го, мындай смести даярдап кылса өсөт экен го. Мээнет кылса жер адамдын мээнетин жебейт. Анан бул жака суу кандай келет? Сууну болсо мына өзүңөр көрүп атасыз, мен ошол жерден скважина алып туруп мээден ылдыйдан алып келгем. Анан кийин мына көрүп атасыздар, капельный орошение кылып туруп кол эмес, бирок шлангалар менен сууну алып келген да. Жазында анан ошо үч жерге коюп коем, ошолордон шланга менен сугарам. Мына өзүңөр көрүп атасыздар, мына айтып аткандай мына баягы жакшы жерлерде демонстрационный да мына бир жерге алып келип аралаштырып, мен деле андай ошентейинчи, бир жерде бир көрсөтүп силерге, башкалар дагы урушпасын. Бир жерде эмне кылабыз, мына жерди көңдү. Бул көң болсо дашы, анан кийин мына жерди көңдү. Көрүп атасыздар, жылтырак мына жерди көңдү. Жерди бул мынтип айтканда аялда камырдай кылып эле аралаштырыш керек да кийинчи. Бул айтып атпаймынбы, өзүңчө мен болуп каласың, көчөттөрдү баягы өзүңө караштырып мына көрүп атасыз, жер жаңы болуп атат да. Бир эле көң кылып койсо болбойт, эмне дегенде тамырлар күйүп кетет. Анан кийин мына биз муну эгебиз, башында кичине сулап койсок деле болот, берки башка жак менен контакт болуш үчүн деп туруп кичине сугарып койсок болот. Мындай сугарып коюп туруп, анан түбүнө мындай бисмилла рахмани рахим деп туруп иштесек болот. Мындай, анан кийин мына биз болсо көчөттөрдү түшүндүрүштү, кармап турсаңыз сиз дагы мына андай агрономдор мени урушса керек азыр, бул терең казбай эле. Бирок мен дагы бир айтып атам, бул саз жер, ошон үчүн эмне кылып атканым ошондо. Анан кийин мына үстүнөгү даярдаган жер менен эмне кылып атабыз, мына көрдүңөрбү, ундай кылып берип жибергенибиз ошондо. Сиз дагы мына орозо маалында эгип соо алып атасыз. Бир кичинекей бир сиздин мөмөдөн бир 200 килограммча, бир 150-200 килограммча бир жерден эле алсаңыз, ар бирөөсү бир классы 60-70 сомдон болсо деле уже карасаңыз канча мээ болот деңиз. Бир 20 челек алсаңыз деле, например 20 челек, 15-20 челек алсаңыз деле, бир килограмм 60-70 сом болсо деле уже карасаңыз, бир дарактан ошондо канча болуп калат, 80 сомдон
Kaç kilogram bulatır? Oşonda 150 kilogram alıp alsanız, 120-150 en azından 120-150 kilogram alsanız dele, aranız kança akça olur da. Bırak bu niyet dediğinde hiç. Öyle otan bu bağbançılık bu ekonomik açıdan dele faydalı nerse. Жерди дагы мынтип жашыртып экологиясын оңдогон нерсе бул. Ошон үчүн ойлойм, элдер бак эккиле, Кыргызстан жерибизди өнүктүргүлө. Бак кылгыла, гүлдөткүлө. Рахмат. Төрөгүл мырза, Берген Маринске ыраазычылык билдиребиз. Анда эмесе кыргыз элине жана бакбагындарга кайрылуу жасап өтсөңүз болот. Эми биринчи ыйык корозо күндөр турабыз. Алла Таала ушу жакшы күндөр түшүрүптүр. Ушу баар жон орозосу кабыл болсун. Алла Таала ар дайым колдоп жүрсүн. Анан сунушун берген ушу Кыргызстанга, Кыргыз элине Алла Таала ушундай жакшы жер болуп бериптир. Биз ушу жерди көгөртүшүбүз керек, бак кылышыбыз керек. Жакшы адамдан бак болот, жаман адамдан жаман таштандык чыгат дегенде болуп туруп, биз жерибизди тазалашыбыз керек, жерибизди көгөртүшүбүз керек, кыргыз мамлекетибизди багышыбыз керек. Түшүмүңүз анда мол болсун. Ал эми көрүүчүлөр, биздин бүгүнкү чыгарылыш ушу менен согуна келди. Кийинки берүүдө жолукканча саламатта болуңуздар.